Кызсайкал Кабылова: «Карантинде эле үйлөнүп алалы деп чечтик». Ырчы Кызсайкал Кабылова көрөрмандарына кызыктуу видео бөлүштү. «Урматтуу достор, сиздердин суранычыңыздар боюнча карантинде эле үйлөнүп алалы деп чечтик. Жолдошум мени тааныштырайын. Эл жок, өкүл атабыз эле бар», — деп тамашалуу видео бөлүштү ырчы кыз. Видеодо аны жолдошу катары ырчы Сагын Эргашев тартылган. Ал да өзүнүн баракчасына видео жүктөп, «Онлайн той жакшы экен, 10 мүнөттүн ичинде той башталып, жыйынтыкталып калат экен. Үйдөгүлөрдүн батасын алып, дароо Токмок шаарына кайрымдуулук иштери менен кеттик», — деп жазды. Көрөрмандар «Ушул тилегиңер кабыл болсун, чын эле үйлөнүп жатасыңарбы?» деген пикирлерин калтырып, кызуу талкуулашууда. Тамашалуу видеону төмөнкү шилтемеден көрсөңүз болот. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Аваз Акимов: «Кызым экөөбүз сейилдегени чыктык». Белгилүү ырчы Аваз Акимов жазда кичинекей кызы менен сейилге чыккан сүрөтүн бөлүштү. «Бир айдан бери карантинден бүгүн сейилдегени кызым экөөбүз чыктык. Эшик жапжашыл болуп калыптыр», — деп жазды социалдык тармактагы баракчасына ырчы. Ырчынын көрөрмандары аталган сүрөткө 20 миңден ашык жактыруу белгисин басышты. Белгилей кетсек, кыргыз эстрадасындагы жылдыздуу түгөйлөр Аваз Акимов жана Айдана Дека 2019-жылы март айында баш кошушкан. Жыл жаңырганда кызды болушуп, атын Ариана коюшуп, март айында жентек той беришкен. Маалымат булагы: Заман Чекит kg.